Жогорку Кеңешке дагы кызыңыздар катары мен кадам салдым. Мамлекеттик деңгээлде күйүнүп, ушул элиме бир нерсе болсун деп, Кудайым колдоп, ошол жерге жетип кала турган болсом, биздин көйгөйдү жеткиргени илимим да жетет, билимим да жетет, тарбиям да жетет. Айылыбыздын, бир эле кыргыз мамлекетинин элине бир тамчы болсо дагы пайдам тийсин деген таризде, мынакей, бүгүн алдыңыздарга батаңыздарды сурап келип отурамын. Мына, Айжан келди, мына ушу шанс келди. Азыр заводдор куруп, чаңып атат деп атасыңар. Мына ошого окшогон нерсени айтсак, ушул жакта жеткирип айтат. Ушу кызыбызды көктөп көлдөп колдоп берели, ылайым. Иштеп, эл үчүн кызмат кылып жүрө бер, кызым. Ушул бир жыл бою мен шаардык кеңештин трибунасынан Төлөйкөндү түшүрбөй койдум да. Менин коллегаларым айтат да: «Сен Төлөйкөндөн башка проблемаң жок», — дейт да. Анан мен айттым: «Мен ошол жерде киндик каным тамган, анан кийин мен кантип ушул Төлөйкөндүн биринчи маселесин чечпейин?» деп, ушул айткан сөзүм Төлөйкөн болду. Айжан эжебиз шаардык кеңешке барды. Эми өзүңүздөр көрдүңүздөр, кандай сунуштарды алып кирди, туурабы? Тогузакова Айжан Абдиганыевна, номер 2. Дени сак эл — күчтүү мамлекет.